Medir Qo'chqorov O'sh davlat dorilfununi tibbiyot fakultetining 3-chi bosqich talabasi. Darsdan keyingi vaqtida do'stlari bilan o'tilgan mavzularni muhokama qilib, fikr almashadilar. Bugun ular mart oyida Germaniyaning 3 shahrida bo'lgan tajribalari haqida suhbatlashmoqda. 3 клиникага таштаган кейин Йена университет клиникум, Мюнхен университет клиникум жана Кель университет клиникум 3 клиникага. Medir Qo'chqorov Germaniyada tajriba orttirib kelgan talaba. Үчөө добро беришип, үчөөнүн ошонун натыйжасында бардык. Бир жыл бою даярдандык, анан акыркы ответ келгенден кийин 2 ай ичи катуу даярдандык, 2 ай 3 айдай даярдандык. Medir bilan birgalikda yana 14 talaba tajriba orttirishga imkoniyat olgan. Ular Germaniyada tajriba orttirib kelish uchun 1 yildan ortiq tayyorlanishgan. Ошо Кыргызстандан дагы бир ату Куанычбек Абдывазиев деген врач жигит, жаш 37 жаштагы врач жигит тосуп алды жана кардиохирург болуп иштейт экен ал жерде. Бизге ошол стимул болду да, мисалы биздин кийинки келечегибиз ошол жакта улантканы же болсо ошол окуубузду бүткөндөн кийин 2 жыл ардына турабыз ошол жакта кылып, ошол жакта иштеп, кийин кайра кыргыз жергесине ушул жерге келип, кайра өзүбүз ошо медициналык жабдууларды алып келип өзүдө өнүктүргөн шарт бар экен да. Биз биринчи очуртта бул тилди өтө жакшы билиш керек экен жана алардын медицинасы менен биздин медицинасынын ортосунда өтө чоң айырма бар. Ал жакта сөөктөн, подвздошный косттон жанагы ракка, лейкоз болуп калганда ошого атайын биоптат алып, ошонун натыйжасында мындай диагноз коюу аябай оңой шарт түзүлүптүр да. Биоптат аябай стерильный экен ал жерде. Ошо биоптатты алып алып оңой диагноз коюлат экен да. Костный мозг бул чучукту алып ошону менен эле анализ кылып рак кандай злокачественный доброкачественный ошону билип. Анан дагы таң калтырганы робот Да Винчи деген робот менен иштедик. Ал робот менен Европада бул роботтун да эмесин айта кетсем, бул робот Кыргызстанда жок. Москвада бир 2-3 робот бар экен, Казакстанга жакында бир робот келиптир. Ал эми Европанын өзүндө бул 40-50ге жакын робот бар экен. Davolash mutaxassisligi bo'yicha tajriba almashtirish loyihasiga 13 talaba, pediatr mutaxassisligi bo'yicha Elnura Pozilova qatnashgan. Bizning Germaniyada bo'lgan safarimizda birinchidan ayol qiziqtuv oldi. Ko'pdagi yigitlarga yetishib keldik al jaqda. Германияның медицина факультеті бойынша айтып кете тұрған болсам, аларда 12 семестр оқышат. Бір семестрінде болса 5 предмет оқиды. Аның ішінен өзі университет 3 предмет демақлаттай, 2 предметті тамдауға кіргізеді. Ал жерден студенттер тамдайтағы бір күнде 2 ғана пара өтшеді. Сат 12-ге чейін бүтеді. Bo'lajak shifokorlarni chet davlatlarda tajriba orttirib, sifatli bilim olishlarda o'z hissasini qo'shgan nemis tili muallimi bo'ladi. U buning uchun maxsus nemis tajriba almashuv xizmatlarining loyihalarida qatnashib, malaka oshirgan. Bu studentlardan Germaniya mamlakatiga 2 jumalik praktikaga borib kelishining negizgi maqsadi o'sha meditsina tarmog'ida Германияда медицина тармагы кандай, бизден кандай айырмаланат, окшош жактары барбы, биз үйрөнө турган жерлери барбы, ошол максатта 2 жумалык практикага студенттер менен барып келдик. Бул программанын негизги талаптары ошол барча студент медицина факультетинин 2-чи курсунан баштап жогорку курска чейин студенти болуш керек, анан немис тилде эркин сүйлөгөн студенттер. Практикага жөнөтүүдө 15 студентти ошол каржылык жактан колдоого Ош шаарынын мэриясы, ошол Ош шаарынын мэри, Ошмунун ректору, ошондой эле жаштар комитети колдоого алды. Мындан сырткары комитет жыл сайын эле түрдүү багыттагы жаштардын демилгелерин колдойт. Мисал келтирсем, мектеп окуучулары жылда биздин Ош шаарынан эл аралык предметтик олимпиадаларга чыгат, дүйнөлүк олимпиадаларга катышат. Аларга дагы биз сөзсүз ошол комитеттен, мэриядан колдоо көрсөтөбүз. Таланттуу жаштарыбыз фестивалдарга катышат, короо сынактарга катышат.
эл аралык деңгээлге чыккан. Аларга дагы биз байма-бай жардам берип келүүдөбүз. Qahramonimiz Meder Qo'chqorov Germaniyadan tibbiyot sohasi bo'yicha ko'plagan tajribalarni orttirib kelgan. Kelajakda xalqiga xizmat qiladigan malakali shifokor bo'lmoqchi. 12 kunlik tajriba almashtirishdan keyin Meder va uning do'stlari yoz mavsumida har biri 1 oydan 3 oyga qadar mutaxassisliklari bo'yicha tajriba orttirishga yo'llanma olib qaytishgan. Ko'rsatuvimiz haqidagi fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Manzilimizni eslab qoling. O'shaxli Nurmatov ko'chasi 3. Telefon raqamlarimiz 032 22 kodi bilan 20176.